Саламатсыздарбы, урматтуу менин кыргыз калкым, жалпы мусулман инсандары! Сиздерди бүгүнкү айт майрамыңыздар менен чын жүрөгүмөн куттуктаймын. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Аллахым кыргыз элин жана жалпы биздин кыргыз элди, кыргыз калкын жамандыктан сактасын. Кыргыз элиме, баардык жалпы мусулмандарга баардык дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалаймын чын жүрөгүмдөн. Узун өмүр, чың ден соолук жана калкыбыз менен ар дайым тынч болойлу, жүзүбүздөн күлкү кетпей, ар дайым ак дасторкондун үстүндө, ар дайым меймандос калк болуп келгенбиз, меймандос болуп, мейман күтүп, жакшы ак дасторкондун үстүндө жүрө берели. Баардыгыңыздар тууган уруңуздар менен тынч болуңуздар. Кармаган орозоңуздар, дагы бир жолу айтып кетмекчимин, кармаган орозоңуздарды Аллахым кабыл кылсын. Жакшы ниет менен кармаган орозоңуздарды, тилектериңиздерди Аллахым баардыгын кабыл кылсын деп айтып кетмекчимин. Баардыгыбыз тынч болойлук, өлкөбүз тынч болсун. Ушул азыр жүрүп жаткан вирус өлкөбүздөн, жалпы мамлекеттерден кетсин. Ар дайым Аллахым жакшы жакшы күндөрдү баардыгыбызга көрсөтсүн демекчимин. Саламатта калыңыздар. Сиздер менен бирге мен, Астра Сабирова, болдум. Баардыгыңыздарды жакшы көрөм, кыргыз элим.